Илгери канаттуулардын падышасы өзүнө өзгөлөрдө жок бир керемет шаар курдургусу келет. Бул оңой иш эмес эле да. Ошондуктан ааламга жар салып, канаттуу куш аттуулардын баарына кабар жиберет. Кеп кеңеш, жардам, көмөк сурайт. Моюн толгоп келбегендерин жазага тарттырат. Келип алып кыйноо кыстоого чыдабагандары качат. Кармалгандары жан чыдагыс азаптарга кабылат. Кыскасы, эки канатын эркин кагып, көк майсаңдуу чөп менен ак булуттуу көгөргөн көктүн ортосуна сайран курган куштарга караңгы түн түшөт. Шаар курулушу ондогон жылдарга созулат. Качкын бозгундар көбөйө бергендиктен залим падыша канаттуулардын шыйрактарына кишен, тушамыш салат. Качып чыккандар азаят. Бирок ошолордун ичинен таранчы чымчык баарына кайыл болуп, тушамышы менен качып кетет. Адамдар жашаган жерден баш пааник издеп, биротоло байырлап калат. Башка канаттууларча арыштабай, кош аяктап секирип калганы ошондон дешет.